Ассаламу алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздер менен Базар Кабар, туугандар. Бүгүн 26-апрель күнкү рубль курс бааларын көрсөтүп беребиз, туугандар. Биз менен болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар, туугандар. Рубль көтөрүлдү деп жатат, барып тарта беребиз, туугандар. Бизди 100 миңдеп адамдар көрүп атат, туугандар. 97 миңдей катталбай, лайк баспай көрүп атат, туугандар. Катталып, лайк басып, колдоп коюңуздар, мотивация берип, туугандар. Биз болсо сиздерге күндө үч видеодон чыгартабыз, туугандар. Мына, Базар Коргон шаарынан, Жалал Абад областынан, туугандар, көрсөтүп бератабыз. Айыл банкта, мына, рубль 99, сатылышы 1.01 болуп калды, туугандар, 1.10 болуп атат, туугандар. Мына, доллар 85, сатылышы 86,5, көтөрүлүп атат. Буюрса, туугандар, көтөрүлгөнгө ушу лайк басып коюңуздар, туугандар, көрүп, жөн эле көрүп койбосом. Мына, Эко Ислам банкта 98, сатылышы 1.05. Мына, туугандар, рубль, мына, 99 бул жерде, обмен валюталарда. Бул жерде болсо, мына, Финка банкта сатылышы 98. Мына, рубль ушундай болуп атат, туугандар. Жанагындай алмаштыра турган обмен валютчиктерде, туугандар, 1.01 болуп атат. Рубль 1.01де алмаштырып атат адамдар. Мына, банктарда болсо 99, сатылышы 1 болуп атат. Мына, көрүп атасыңыздар, туугандар. РСКда, Капиталда баары алып чыгып атат, туугандар. Мына, мамлекеттик, наоборот, аз экен, 98 экен РСК банк. Ушундай, туугандар. Лайк басып, катталып коюңуздар, коңгуроочаны унутпай эзип коюңуздар. Баарыңыздарга чоң рахмат. Дагы түштө да чыгарабыз.